Assalamu alaikum, hurmatlı mekendeşler. Jalpı bizdin kanaldın körüşlörü. Köngül burumuzdar, mına ушул Mercedes Sprinter эвакуатор уна сатылат. Уна, бузулган уналарды ташый турган Sprinter. Бул 98-жылы чыгарылган ак түстө 2.9 тыдай мотор экен. Азыр учурда уна жүрүп турат. Бүт нахаду, алып эле сразу рейске чыксаңдар дагы болот экен. Мен бир сыйра силерге маалымат бергенче айлантып көрсөтө берейин. Мотор коробкалары жакшы, ходовойлор жакшы. 6 дөңгөлөгү тең, аябай жакшы абалда, жаңы мынакей. Дөңгөлөктөрү жакшы, зимний дөңгөлөктөрдө турат. Габариттери, бүт фарлары бар, жакшы иштейт. 3 орундук, арттарына бир сыйра көрсөтөйүн. Мынакей. Эң негизгиси бүт ровный сеткалары. 5.30 деп айтты борттун узундугу. Жанындагы кошумча габарит чырактары да бар жанат экен. Запаска дөңгөлөк бар. Бул жагында лебедка иштейт экен. Мынакей. Лебедкасы. Анан эң негизгиси мынал сеткалары дагы аябай жакшы жаткырылган. Калаган жерге, калагандай размердеги машинаны байлаганга удобный. Мынакей. Үстүндө эмелери бар экен. Габаритный жанакындай эмне деп коет эле? Чырактары бар экен, мигалкалары. Задний плафондор дагы бар экен мынакей. 98-жылы чыгарылган, басы $13,000. Рамалары бүт жакшы, рессорлордон баары жакшы мынакей. Артында 2 чоң трап, 1-2 метрден ашыгыраак трап турат. Кыскасы 5.30 узуну. Туурасы 1-2 метрден ашыгыраак ошойт. 2.20 чыгып кала турган мына ушундай эвакуатор. Бул Бишкек шаарында турат. Фаркоп дагы бар экен, кошумча эгер прицеп сүйрөй турган болсо фаркоп дагы бар. Мына бүт туманкалар жан турат, жанында кошумча габаритный наклейкалар да жабыштырылган. Баасы $13,000. Кызыксаңыздар, телефон номерлерге чалып байланышып келип көрсөңүздөр болот. Мынакей, ошол жактан жасалып келген эвакуатор экен. Мынакей, ичке абалдары 400,000 ашыптыр пробеги. Бул жакта бүт корректировкалары, ички салондору, мынакей. Юридически жагынан таза, оформление кылып берет, учёттан чыгарып аласыздар. Бул жакта бензобак, солярка. Абалы жакшы. Кузовтун абалындары да көрүп турасыздар. Артындагы эвакуатордагы эмесинин полдун эмесинин состояниясын караңыздар. Бак мынакей. Бүт абалдары өтө жакшы. Телефон номерлерге чалып ээси менен сүйлөшөсүздөр. Варианты рассрочкасы жок. Нак акчага берет экен. Чалып байланышып көрсөңүздөр болот.